Долбордун биринчи айлампасына катышуу үчүн 8 партиянын жаштар канаты чакырылган. Атамекен, Акшумкар, Бирбол, Демократ, Республика, Өнүгүү, Мекеним Кыргызстан жана Кыргызстан социал-демократтар партиясынын жаштар канаты коомубуздун ар кыл көйгөйлөрүн чечүүгө багытталган механизмдерди сунуштамакчы. Демократия муну саясий дебаттары классикалык дебаттардан айырмаланып, жаштардын курч пикирлерине, идеяларына жана механизмдерине бай болмокчу. Ал эми кайсы партиянын сунушу мыкты болгондугун студиябызга чакырылган эксперттер жана сиздер аныктайсыздар, урматтуу көрөрмандар. Ал үчүн төмөнкү шилтеме аркылуу өтүп, дебат бөлүгүндө өзүңүзгө жаккан саясий партиянын механизмине добуш берсеңиз болот. Демократия муну саясий дебаттарынын эң негизги максаты саясий пикир айтышуу маданиятын өнүктүрүү менен жаштар канаттары жөнүндө калыптанып калган стереотиптерди жок кылуу. Кыргызстан агрардык өлкө. Калктын 70% айыл жерлеринде жашашат. Ошого карабастан биздин айыл чарба азыктары эл аралык рынокта атаандаштыкты түзө албай келет. Бүгүн биздин саясий партиянын жаштар канаты ушул тема жөнүндө сүйлөшмөкчү. Анда эмесе тема Кыргызстандын айыл чарба азыктарынын экспорттук потенциалын жогорулатуу. Ал эми партиялардын сунуштарын жана механизмдерин баалоо үчүн студиябызга атайын эксперттер чакырылган. Алар менен тааныштырып өтсөм. Жашыл чарба агрохолдингинин негиздөөчүсү Тилек Токтогазиев. Кыргыз Республикасынын айыл чарба, тамак аш, өнөр жай жана мелиорация министрлигинин өкүлү Жусупов Илгиз. Анда эмесе бүгүнкү дебаттык раундтун командалары менен тааныштырсам. Менин оң жагымда Акшумкар саясий партиясынын жаштар канаттарынын өкүлдөрү отурат. Ал эми менин сол жагымда болсо Демократ саясий партиясынын жаштар канатынын өкүлдөрү отурат. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр, менин аты жөнүм Перизат Сайтурхан кызы. Мен бүгүн Демократ партиясынын катарында ойноп жатам. Демократ партиясы бул мамлекеттин контролдоо күчүн азайтууга жана жеке ишкерлердин өнүгүүсүнө жол коюуну максаттаган партия болуп эсептелинет. Бүгүнкү темага карай кетсек, Кыргыз Республикасынын айыл чарба продукцияларынын экспорттук потенциалын өнүктүрүү үчүн биз атайын биринчи көйгөйлөрдү аныктап алганбыз. Бул көйгөйлөргө кайсылар кирет? Биринчи көйгөй болсо, бул чыгарылган продукциялардын сапатын тастыкталган механизмдердин жолго коюлбагандыгы болуп эсептелинет. Мунун артынан бизге европалык же болбосо башка өлкөлүк кардарлар биздин, эгер биз бул продукцияларды алсак, анда биз уланып калышыбыз же башка коркунучтардан улам биздин продукцияларды албай келишет. Экинчиси болсо, бул көлөмдүн аздыгы болот. Бул көлөм бир өндүрүүчү бир жылда чыгарган алманы, мисалы үчүн Берлиндин бир магазини болсо, ал деген бир күндө эле мындай сатып коет экен да. Ошон үчүн бул жерде көлөмдүн аздыгы дагы бизге чоң проблема болуп атат. Мунун эмнеден келип чыккан десеңер, себеби дегенде бизде атайын бирикмелер түзүлгөн эмес, ошол чыгып жаткан өндүрүүчүлөрдүн атайын кооперативтери түзүлгөн эмес, алар бириккен эмес. Аларга себеби дегенде мындай жасоо үчүн атайын бир мотивация же болбосо түрткү болчу жагдайлар түзүлгөн эмес. Эмне үчүн ушул көйгөй бизге бүгүнкү күндө маанилүү? Себеби дегенде бүгүнкү күндө биздин 60% калкыбыз айыл жеринде жашайт. Алардын күнүмдүк турмушуна тапкан акчасы ошол айыл чарбасынын продукцияларын сатуу аркылуу жашап келишет да. Ал эми эгер калкыбыздын 60%нын экономикалык абалын оңдосок, аларды байытсак, анда мамлекеттин да бай болгонун түшүндүрөт. Эмне үчүн ушул убакка чейин мындай жакшы суроо келип жатат да, эмне үчүн ушул убакка чейин мамлекет бул көйгөйдү чече алган эмес? Себеби дегенде бул жерде мамлекеттин өзүнүн кайсы бир механизмдери бир инвесторлордун укугун коргоо же болбосо ошолорго кызыктыруучу кандайдыр бир жагдайларды түзө алган эмес. Буга бир бизге бир окуя бар да, эгер кайсы бир жылы атайын кореялык инвесторлор келип бул жерде лаборатория түзүүнү курууну сунуштаганда, мамлекет улам жана коррупция деби же башка нерселерди талап кылып атып, ошол лаборатория түзүлбөй калган да. Бул проблемаларды чечүү үчүн биз негизинен мамлекет, эл аралык уюмдар же болбосо жеке бизнес сектору биргелешип аракет кылуусу керек деп эсептейбиз. Биринчи чечүү үчүн биринчи сунушталган идея бул албетте биздин эмне көйгөй болуп атат. Бул жерде биздин товарлардын мындай качествосу такталбай атат да. Ошону чечүү үчүн биз биринчи сөзсүз түрдө лабораторияны курушубуз керек.
Мунун үчүн бизде атайын эл аралык уюмдар бар, айыл чарба багытында иштеп келген Кыргыз Республикасында жана жеке уюмдар бар, мамлекет бар да. Ошолор бардыгы биригип инвесторлорду тартууну, ошолорду кызыктыруунун аракетин көрүш керек. Бул үчүн ал инвестордун укугу корголоо тургандыгын, кайсы бир мамлекеттеги стабилдүүлүк орнобой калган учурда дагы инвестордун акчасы күйүп кетпей турганын көрсөтүш керек. Бул болсо жанагы бизге эгер биздин лаборатория келгенден кийин биздин товарлардын мындай качествосу тастыкталып туруп башка өлкөлөргө экспорт жасоого мүмкүнчүлүк берет. Экинчиси болсо бул экинчиси болсо өндүрүүчүлөрдүн биригип туруп бир кооперативдер түзүүгө түрткү болгон механизмдерди иштеп чыгуу. Балким бул жерде эгер 10 өндүрүүчү бириксе аларга деген 50% налогтук жеңилдик берүү жана окутууларды жүргүзүү керек. Чоң рахмат. Демократ партиясынын спикерине ыраазычылык билдиребиз. Анда эмесе сөз Акшумкар партиясынын биринчи спикерине берилет. Сизге берилген убакыт 4 мүнөт, убактыңыз башталды. Рахмат. Мен айтууну Акшумкар партиясынын жаштар кандатынан. Акшумкар партиясы бул күчтүү коомду, күчтүү мамлекетти түзүп алып эсептелинет. Эми жалпы эле ошол темада азыркы абал кандай? Башкача айтканда биз азыркы билгендей эле чет жерге экспорт аябай эле аз. Башкача айтканда Кыргызстандан болгону бир канча өлчөмдө эле бөлүнүп чыгат. Эми биздин көйгөйлөр эмне? То есть эмне бизге тоскоолдук болуп атат? Жогоруда айтылып өткөндөй эле көлөм жана сапат. Эми биздин механизм, то есть биз бул проблемаларды кантип чечкен атабыз? Биринчиден, азыркы учурда бизде Кыргызстанда кандайдыр бир лабораториялар бар, ооба. Бирок алардын ишин башка мамлекеттер тааныбайт. Башкача айтканда, биз ошол продукцияларды, ошол сертификатын өткөрүп, башка мамлекетке алып чыгып сата албайбыз. Биз эмнени алып келебиз? Global Cup. Global Cup деген эмне? Бул эл аралык организация болуп эсептелинет. Кандайча? Башкача айтканда, ошол Global Cup аркылуу биз сертификацияны өтө алабыз. Жана бул ошондой айынан биз башка мамлекеттерге продукцияларыбызды экспорттой алабыз. Кантип? Global Cup бул 150 жылдан бери ийгиликтүү иштеп жатат. Эч кандай күмөн санабасак болот. Азыркы учурда Америкада ошондой эле Азияда аябай жайылган. Эгер биз бул программаны кабыл алсак, ушундай сертификацияны өтсөк, анда биз өзүбүздүн продукцияларыбызды ошол сертификацияны колдонуу менен чет жерлерге чыгара алабыз. Экинчиден, кооперативдерди урматтуу спикер, Global Cup жөнүндө кененирээк кантип иштетет жөнүндө айтып коесуздарбы? Биз Global Cup'ты алып келген атабыз. Биз кандайча? То есть бул Global Cup башка лабораториялардан Кыргызстандагы эмнеси менен айырмаланат? Именно үрөндү эсептегенден кийин ал кантип өсөт, кандай сугарылып атат, ага кандай кам көрүлүп атат, ошонун негизинде кандай продукция сапаты кандай болуп чыгып атат, ушунун бүт баарын көзөмөлдөйт. Демек бул бизге жакшы жыйынтык берет. Экинчиден, кооперативдер менен приоритеттүү иштерди жүргүзүү. Кандайча? Биз кооперативдерди түзөбүз жана алардан келген продукцияны биз ушул Global Cup сертификациясы менен биз чет жерге чыгарып беребиз. Эң акыркысы болуп бизде бул чек ара маселеси. Биз чек арага келет продукциясын өстүрүп келгенде биз анын сапатын текшеребиз акыркы жолу, э? Эгер анын сапаты биздин стандарттарга жооп бербесе, биз аны утилизация башка биз аны чет жерге чыгара албайбыз. Мунун чындыгында эмне болуп атат? Биз алып келдик жана башынан баштап аягына чейин бизге көзөмөлдөп алып чыгып берди. Экинчиден, кооперативдер менен чогултуп алып келдик, алардын ишин көргөздүк. Муну менен бизде эмне болуп атат? Көлөмү жагынан жооп берген, сапаты мыкты продукциялар пайда болуп атат. Мунун негизинде биз чет элдерге өзүбүздүн продукциясын сатып, экспорттун потенциалын жогорулата алабыз. Урматтуу Акшумкар партиясынын спикери, сиздин презентацияңыз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Кайшылаштыруулардын кезеги келип жетти. Анда эмесе кайшылаштырууларды берүү жана жооп берүү үчүн командалардын спикерлери чакырылат. Кайшылаштыруулар үчүн 2 мүнөт убакыт берилет. Саламатсыздарбы, урматтуу спикер. Сиздерге мондай суроолор бар. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда канча лабораториялар бар? Кыргызстанда деген эл аралык канча лаборатория бар? Эл аралык качестволорду текшере турган бир да лаборатория жок. Кыргызстандын өзүнүн лабораториясы барбы, жокпу? Бар, бирок канчасы иштейт жана канчасы иштебейт? Бар, бирок алар деген бардык көрсөткүчтөр боюнча текшербейт. Инвесторлор лабораторияны куруп берүү үчүн эмне себептен инвесторлор жардам бере алат жана кандай мотивация сиздер коесуздар? Биринчиден, булардын укугу конституциялык укук менен корголот. Экинчиден, 5 жылга чейин салыктан бошотуу каралган жана жерлери деген салыксыз берилет. Лабораториялардын саны продукциянын сапатын көтөрө алабы? Продукциянын сапатын көтөрүү үчүн биз окутууларды жүргүзүү жөнүндө өзүнчө бир пункт кошуп кеткенбиз.
Алар деген окутуулардын жыйынтыгында алар жаңы сорттогу премиум класстагы продукцияларды мындай өндүрүүнү үйрөнүшөт өндүрүүчүлөр. Сиздер кооперацияларга кандай жеңилдиктерди бере аласыз? Биринчиден деген эгер кооперативдерге бириккендерде деген алардын бардык салыктарынан 50% жеңилдиктер берилет. Бул салыктык каникулдар 4-5 жылга чейин колдонулат. Чоң рахмат. Ыраазычылык билдиребиз. Суроо жоопторунун кезеги бүттү. Анда эмесе суроо жооптор үчүн кийинки спикерлер чакырылат. Силерге берилген убакыт 2 минута. Менин атым Жакшылык Айтбаев, мен Демократ командасынан. Себебиңиз, көйгөйүңүздүн так себебин көрсөтүп бересеңиз. Биринчиден бизде жакшыл көзөмөлдө жок, себеби дегенде канчалык эмелер азыркы учурда мындай. Global Cup үчүн кайсы сертификаттар керек? 3 конкреттүү сертификат. Негизги Global Cup'тын бул өзү негизги бул өзү менен өзү эле сертификациянын түрү. То есть бул иши кандай жүрөт? Ар бир күндө бир сертификатта канча көрсөткүч боюнча алар далилдеп жатат? Global Cup кайсыл көрсөткүчтөргө жооп берет? Бул биринчиден кантип өскөн, кантип эгилген, кантип өскөн, анан кийин кантип ошол эгиндер чогулган, анан кантип сакталган эмелер. Ошол Global Cup үчүн бизге лаборатория керекпи же керек жокпу? Лаборатория керек, и лабораториялар жакында куралат. Биздин эме оппоненттерибиз маалыматы азыраак болуп калган окшойт деп ойлойсуз. Өрөндөрдү төгүп салган жакшыбы? То есть чек арадан төгүп салган жакшыбы же болбосо элге алдын ала монтипсеткиле, тимсеткиле деп үйрөткөн жакшыбы? Вот ошон үчүн Global Cup'ты киргизип атабыз. Себеби сен эгип баштагандан баштап сенден көзөмөлдө болот, анан рисктер азыраак болот. Кооперацияга элдердин биригип калганга эмне гарантия болуп берет силердин сөзүңүздө? Гарантия барбы? Приоритеттүү кооперациялар менен жумуш жүргүзө. Мисал үчүн, эгер бир жалгыз хозяйство өзүнөн өзү жакшы продукция чыгара турган болсо, анда биз алар менен иштешиш мүмкүнбүз. Бирок теңдей бирдей салым көрсөтө турган болсо, анда приоритет кооперацияларга берилет. Чоң рахмат. Бул партияңыздын платформасыбы? Бул биздин жаштар канатынын платформасы. Партияңыздын 3 принципи айтсаңыз, кандай партия жана 3 принципи? Күчтүү мамлекет. Бул күчтүү мамлекет, укуктуу мамлекет. Анан кийин эффективдүү мамлекет. Бул либералдык платформабы же бул центристтик платформа? Бирок менин оюмча бул азыркы биз талкуулаган ишке такыр эмес, тиешеси жок. Бирок ыраазычылык билдиребиз. Анда суроо жоопторунун убактысы бүттү. Жана спикерлер өзүңөрдүн ордуңарды алсаңыздар. Анда эмесе төгүндөөнүн кезеги келип жетти. Платформаларды төгүндөө үчүн партиянын экинчи спикерлери чакырылат. Силерге берилген убакыт 2,5 мүнөт, урматтуу спикерлер. Саламатсыздарбы, менин атым Жээнбеков Сейитбеков Нуржигит. Жана мен бүгүнкү күндө эмне себептен биздин оппоненттер берген механизмдин иштебегенин көрсөтүп берем. Эң башынан айта кетсек, бүгүнкү күндө биздин оппоненттердин көйгөйү туура алынган. Бирок чечүү механизмде кандай логикалык катаачылыктар бар? Ошол жөнүндө биз азыр сүйлөшмөкчүбүз. Эң негизгиси эле биздин оппоненттер эмне кылгысы келет? Лаборатория кургусу келет. Бирок 2017 жылда февраль айынан баштап бизге Россия Федерациясынан жана Казакстан Республикасынан акча берилген. Ал акчалар эмнеге берилген? Ошол акчалардын жарымы ошол эле Кыргызстанда болгон 4 лабораторияга, 2 лабораториясы иштебейт. Ошол лабораторияларды кайрадан ишке жүргүзүү процессинде акча берилген. Буну эмне деп айтсак болот? Бул механизм азыркы убакта чечилип барат жатат. Жана булардын берген сунушу лаборатория куруу. Бул туура эмес. Эмне келгенде мамлекет жактан бул уже чечилип барат. Экинчи себеп кандай корпорацияларга жеңилдетүү берүү? Кооперацияларга. 2015 жылдан январь айынан баштап кооперацияларга налог жагынан жеңилдетүүлөр кабыл алынган. Башкача эмне деп айтсак болот? Кайрадан эле биздин оппоненттер сунуштап жаткан эки механизмден азыркы убакта биздин мамлекетте ишке ашкан же болбосо ишке ашып бара жатат. Жаңы механизмдерди кошуу бизге туура эмес, кабыл алуу туура эмес деп эсептейбиз. Жана ошондой эле линиянын кээ бир учурлары бар. Ошол эле инвесторлор. Алар эмне себептен каражат берет жаңы лабораториялар куруу үчүн? Ал лабораториядан кандай пайда алат ал инвестор? Жана инвесторго эмне үчүн керек? Анда эмесе мага берилген убакыт үчүн чоң ыраазычылык билдирем.
Мен ушу менен жыйынтыктайм. Ыраазычылык билдиребиз. Сизге урматтуу спикер жана өзүнүн төгүндө сөзү үчүн Демократ партиясынын спикерине убакыт берилет. Чоң рахмат, урматтуу эксперттер, саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн биздин каршылаш тарап эмне деген идеяны сунушта болот? Global Cup дейт. Global Cup үчүн кайсы канча көрсөткүч керек десе 4-5 көрсөткүч санап берди. Мен бир эле мисал келтирейин. Биз Кытайга бал чыгарыш үчүн 29 көрсөткүчтөн лабораториядан өтүш керек. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда лабораториялар иштеп жаткан лаборатория болсо да, ал эки эле көрсөткүч боюнча көрсөтүп берет. Ошон үчүн биздин өндүрүүчүлөр Алматыга барат. Алматыда 12 көрсөткүч боюнча эсебин чыгарып бергендиги үчүн ошол жака барып туруп анан чет өлкөгө чыгарганга мүмкүнчүлүк бар. То есть жок да лаборатория жок болгондугучу. А силер айтып жатпайсыңар, бул 2017 жылы салынат болчу. Дейюра 15-нчи жылы эле салынып калган, бирок на самом деле де-факто жок болуп ал лаборатория турабы. Экинчиден бизде уже августта таможенный союзга киргенден кийин августтун аягына чейин, ушул айдын аягына чейин, уже сентябрга чейин биз лаборатория курушубуз керек болчу. Анан ошондон сертификацияны өткөрүп таможенный союздагы өлкөлөргө киргизишибиз керек болчу. Бирок биз лабораторияга курган жокпуз. Эми булар бизди биздин продукцияны түздөн-түздө эле кабыл албай башташат, себеби сертификацияны өтпөй калат. Ошон үчүн бүгүнкү күндө ыкчам иштеп биз лаборатория курушубуз керек. То есть бүгүнкү күндө биз берилген акчага деле лаборатория курган жокпуз. Ошондуктан лаборатория актуалдуу болуп жатат. Бирок силер Global Cup үчүн эмне үчүн лаборатория керек? Же керек эмес экен көрсөтпөйбү. Global Cup'ка киребиз дейт да, аларга кириш үчүн биз эмнен беришибиз керек? Биз аларга лаборатория беришибиз керек. Биз аларга 29 көрсөткүч боюнча чыгарып берген, кеминде 22 көрсөткүч боюнча көрсөтүп берген сертификацияны, стандартизацияны лаборатория куруп беришибиз керек, анан биз Global Cup'ка кире алабыз. Аякта органик, ISO сыяктуу эл аралык сертификациялар бар. Андан кийинкиси кооператив боюнча сөз кылдык да. Кооператив биригүү боюнча да, бүгүнкү күндө кооперативдерге деле бирикпей эле да, биз деген кооперативдерге биригиш үчүн чоң мотивация керек да. Биз биринчиден аларга окутуу иштерин жүргүзүп атпайбыз, түшүндүрүп атабыз. Бирикмейинче силердин бир Германиядан келген Шварц деген бизнесмен келип туруп, силерден ар бирөөңөрдөн 80 тоннадан өзүнчө алма чогултпайт, силер баарыңар бир болсоңор анан алып кетет деген үйрөтөбүз. Анан экинчиден ошолорду билиш үчүн биз аларга 50%га чейин салыгын кыскартып коебуз кооперация. А жеке лицолор кооперацияга ошондо мен биригем дейт да, анткени ал арзан болуп атат. Жана чек ара, бул суроодо чек ара аркылуу мындай төгүп салып утилизация кылып калган эффективдүүбү, же болбосо элге окутуу эффективдүү, ай мындай эсеп, тигиндей эсеп, мындай эсепсең туура эмес болуп калат деп окутуп койгон жакшыбы, же болбосо чек арадан утилизация кылып салган. Биз айтып атабыз, окутуу жакшы, ошону менен ишке ашыралы. Чоң рахмат. Аналитикалык сөздөрдүн убактысы келип жетти. Өзүнүн аналитикалык сөздөрү үчүн партиянын акыркы спикерлери чакырылат. Урматтуу спикерлер, силерге берилген убакыт 4 мүнөт. Убактыңыз биринчи сөзүңүздөн башталат. Чоң рахмат мага берилген убакыт үчүн. Азыркы оюн абдан кызыктуу болду. Анан биз көптөгөн суроолорго жооп берип баштадык да. Эң ортоңку койгон суроо бул бизде кандай көйгөйдөр бар азыркы учурда? Эмне үчүн биз сата албай атабыз? Бул сапат жана көлөм. Анан кантип ошол себептери эмне деп атат деп? Лабораториялар иштебей атат дейт деген суроолор, же жакшы көзөмөлдө жок деген суроолор болуп атат. Же болбосо адамдар өлө чачырып, дыйканчылыктар бир жалгыз-жалгыз болуп аз көлөмдөгү объемдогу эмелерди чыгарып атат да, продукцияны. Ошондой суроолорду ортого койдук. Биздин каршылаштар кандай суроого жооп берип, кандай механизм сунуштап атат? Биз лабораторияны курушубуз керек дейт. О, өлү акылдуу экенсиңер. 2017 жылы февральда эле уже лаборатория куруш экенибизди кабыл алынган нерсе. Кабыл алынган нерсени кайрадан кылгандын эмне кереги бар дейм да, бул кошумча иш. Алга 500 миллион доллар уже сунушталган. Эгер эмне үчүн бүгүнкү күнгө чейин курула элек деген суроо берип аткан болсоңор, буну силер барып туруп министерство финансов же болбосо дагы башка министерстволорго ушул суроону бергиле. Бизге бербегиле, анан бул көйгөйдү чечкен аракет кылбагыла. Себеби дегенде бул уже чечилүүчү, бул процесстеги нерсе. Экинчи тараптан кооперацияларды кантип мотивация кыласыңар деп суроо берип атабыз. Булар айтып атат, салыктарды азайтабыз, аларга каникулдарды кошуп беребиз. Бул 2015 жылдан бери иштеп бараткан механизм, сунуштулган мамлекет менен жогорку кеңеш менен кабыл алынган нерсе. Бул көйгөйдү уже эгерде бул нерсе көйгөйдү чындыгында чече турган болсо, анда бул көйгөй болмок эмес болчу да. Себеби уже бирөө уже аракет кылып атат, ушундай кылып көрөлүк деп, бирок чечилбей атат. Анда биз суроо берип атабыз, анда кантип чечсе болот? Приоритеттүү иш жүргүзүү. Биздин механизм бул жака караганда
жаңы болот. Себеби дегенде эсе силер, анан бизде бир ортоңку тезис бар болчу да, адамдар качан бир ишти алып баштайт, же болбосо качан эметип баштайт, качан ошол аларга пайда алып келип баштаганда. Адам чынчыл болот, качан ага ошол пайда алып келгенде. Адам аракетчил болот, качан ошол адамга пайда алып келгенде. Азыркы учурда кооперацияга биригип, бири-бирине ынтымакта жашаш, силер үчүн бул пайда алып келет деп коомго биз эме идеяны жүргүзүп атабыз. Бул өз эме дагы эмне деп атат бизге? Глобал карт. Чегарадан чыгарбайбыз деген. Биздин ортоңку идеяда не үчүн биз чегарадан чыгарбайбыз? Себеби дегенде биз калк катары урматтуу көрүүчүлөр өзүбүздү биринчиден сыйлаш керек. Мага жагат Додо пиццанын системасы. Себеби дегенде стандарт боюнча 6 томат болуш керек болсо, анан кийин 5 томат тура калдыбы, эч качан пиццериядан ал пицца чыкпайт. Себеби дегенде Додо пицца өзүн сыйлайт. Эч качан жаман продукцияны чыгарбайт. Ушул эле модель коом менен байланыш модели Кыргызстанда болуш керек. Биз чегарадан чыгарбайбыз дейт. Анан бизге суроо атат. Байкуштарды кыйнап утилизацияга жиберип койсоңор эмне болот дегенде, биз айтып атабыз, байкуштарды кыйнабайбыз. Себеби биздин биринчи пункт бар Global Gap'тын. Алар эл менен сүйлөшүп, ар бир бүгүн эктиң, эртең өстүрдүң, кийин чогултуң, анан кийин упаковка кылганга чейин Global Gap жаныңда болот. Сага айтат, азыркы учурда съемкалар процесс болобу же кандай бир процесстер болбогондо сенин жаныңда туруп туруп, эй досум, момундай кылсаң мындай жакшы болот, ошондо стандартка жооп бересиң. Бизде риск жок. Себеби Global Cup ар күнү жаныбызда болот, дыйкандардын жанында болот. Ар бир кадамын текшерип жүргөндө алар ката кетириши мүмкүн эмес. Ошондо маданият пайда болот. Коом өзүн өзү сыйлоо. Көптөгөн эсе биз эме страны пяти драконов или это азиатского тигра, да? Вот ошолордун эме моделин карасак, алар чет өлкөдөгү системаны үйрөнүп, ошону кабыл алган. Бул жерде бир да бир жамандык деле жок да, себеби дегенде биз азыркы учурда үйрөнүшүбүз керек. Анан ортоңку идеяны коюп аткан бирдемсе, силердин эң ортоңку сурооңор кайсыл тирүү деп айтсак болот. Башкалар силер кайталап койдуңар биздин жогорку кеңеште, анан өкмөттө эң ортоңку силер коомду үйрөтүп атасыңарбы? Ооба, үйрөтүп атабыз. Биз ар бириңердин жаныңарда болобуз, ар бир эктиңер, өстүрдүңөр, эч качан силерди калтырбайбыз. Биз жаныңарда болуп жардам беребиз. А эгер биздин сунуштарыбызга кабыл болбосоңор, ну анда кечирип койгула. Биз приоритеттүү иште сапатка жарашуу иштешебиз. Чоң рахмат. Ыраазычылык билдиребиз, урматтуу спикер. Анда эмесе кийинки аналитикалык сөз үчүн Демократ партиясынын спикерин убакыт беребиз. Саламатсыздар урматтуу көрүүчүлөр. Анда эмесе аналитикалык речке өтсөк, бизге берилген тема Кыргызстандагы айыл чарба азыктарынын экспорттук потенциалын жогорулатуу. Демек экспорт деген бул биздин өлкөдө өндүрүлгөн бардык азыктарды чет жака чыгаруу. Демек биз ошону чыгарышыбыз керек. Бүгүнкү күндө ар бир сунуштаган механизм ошол азыктарды чет жака чыгарыш керек болчу. Ошого ким жетти, ким жеткен жок көрөбүз. Биз бүгүнкү күндө мындай көйгөй койдук. Сапаттын далилденген эмес деп атабыз да. Биз сапат жок деген жокпуз. А биздин каршылаштарыбыз сапат жок, биз ошол сапатты көтөрөбүз деп атат да. Чындыгында биздин Кыргызстан ошол эле жайыттары, суусу жакшы болгондуктан биздин сапат жакшы. Бирок экспортко кетиш үчүн бизге ошол сертификация керек. Сертификацияң жок болсо, мисалы сен клопко жумушка кирем деп атсаң, мисалы да сенден жумушка дипломуң барбы же жокпу деген сыяктуу эле сенде бир сертификация керек деп атабыз да. Биз ошол сертификация системасын киргизсек, ал биздин далил болуп берет сапаты бар экен. Ошондо бизди ала алабыз деп атат. А булардын көйгөйү кандай болду? Булар дагы сапат жок деп атат. Мунун себеби эмне деди? Биз лаборатория болду, биздин себеп болсо. А булардын себеби деген көзөмөл жок деп атат да, урматтуу биздин көрүүчүлөр. Көзөмөлгө мен бир аналогия келтиргим келип атат. Мен айылда картошкага, талаага кетип жатсам, мени ата энем чого коштоп чыгат да. Алар мага айтат, картошканы кантип түптө, картошканы кантип отош керек, баардыгын көрсөтүп берет. Бирок мен үйгө келгенде мен апам, сен картошканы жакшы өстүрүптүрсүңбү же жаман өстүрүптүрсүңбү деп сертификацияны өткөргөн мен апам керек деп атам да. Бизде бүгүнкү күндө ата энени берип атат. Тиги USAID болобу, ARIS болобу, ар түрлүү агрардык проекттерди неметип үйрөтүп бизге кантип аларды көзөмөлдөш керек, уже баардыгын үйрөтүп атат, кантип убагында сугарыш керек, баардыгы бар да бүгүнкү күндө. Демек бизде бүгүнкү күндө жөн гана ошол сертификация тастыктоо керек болуп жатат. Ошону биз киргизип жатабыз. Демек булардын себеби бүгүнкү күндө көйгөйдү жойгон жок, ал көзөмөлдү киргизгенде деле биз кайра эле сертификацияга муктаждык болуп калып атат. Айланайын, мен алып койгулачы дейм десең, кана сенин сертификатың дейт, жок болгондуктан сени эч ким албайт. Ошондуктан бүгүнкү күндө көйгөйдү чечип аткан себеп бул биздики болуп жатат. Экинчи көйгөй бул көлөм деди. Көлөмдү кантип көбөйтөсүңөр десе, кооператив деп атат да. Силердин кооперативке көбөйтүүнүн мотиви, түрткүсү эмне болот десек,
Биз приоритеттүү ошол өндүрүүчүлөр менен иштешебиз деп атат. Биз айтып отурабыз, ооба, приоритеттүү өндүрүүчүлөр бар, бирок алар эмне үчүн бирикпей жатат? Аларга мотивация жок. Анткени бизде көлөм жок. Мисалы Германияда 80 тонна керек болсо бир күнгө, бизде бир жылда 80 тоннаны өндүрүп атат. Ошондуктан Асан, Үсөн, Тилек, жакшылык баарыңар биригип туруп, бир күндө 800 тоннаны бир жылда өндүрөлү, Германияга түртүп эле атабыз да. Ошол себептен биз мүмкүндө көлөмдүн көйгөнүн чечип атабыз. А булар болсо приоритеттүү өндүрүүчүлөр иштетүүнү эчтеке чечкен жок. Демек, мындай кетсек. Кандай төгүндөлөр болот? Булар силер бар нерсени айттыңар уже кайталанган нерсе деп атат да, жок мүмкүндө. Деюра 2015 жылы түзүлгөн, бирок де-факто жок болуп атат. Таможендук союзда бизде жеңилдетүүлөр берген сентябрга чейин силер лабораториалды салып алганы. Кана салган? Салган жок. Биз ошону айтып атабыз. Биз мүмкүндө Демократ партиясы келсе мамлекеттик ийлешүүнү азайтабыз деп атабыз. Биз мүмкүндө эл аралык уюмдар менен түзүлгөн жана мамлекеттин көзөмөлүнүн астында эмес, алардан шарт түзүүнүн негизинде биз ошол инвесторлорго биз конституция укугун жана налогдордон бошотуу менен жердин налогунан бошотуу менен шарттарды түзүп беребиз деп атабыз. Демек инвестор бул ким дедик? Инвестор бул акча табыш үчүн келген. Мүмкүндө лаборатория иштебейт да, эки критерий боюнча аябай чоң нерсе да. Булардын критерийи деген 3-4-5 эле критерийди санайт да алат. Өзүлөрү айтып атат, макул болот. Экспорт кылыш үчүн 22 же 29 мисалы балды конкретно айтып атабыз. 29 критерийден өтмөйүнчө аны силер Кытайга же башка жака алып кете албайсыңар. Демек силердин логикадагы ошо Global Cup текшергенде 29 5 критерий менен силер Кытайга сата аласыңар, сата албайсыңар. Демек силер мүмкүндө экспортту кыла аласыңар, кыла албайсыңар. Демек мүмкүндө Демократ партиясы мүмкүндө шайлоону жеңсе, биз ошол азык-түлүк экспортун потенциалын жогорулатканга толук гарантты сунуштайбыз. Чоң рахмат. Таашылык билдиребиз, урматтуу спикерлер. Анда эмесе ордуңуздарда орун алсаңыздар болот. Жана дебатчылардын сөзүн баалоо үчүн судьяга келген эксперттер жантан бери карап отурушат, аларга сөз берели. Анда эмесе биринчи ушу жеке ишкер жана агрохолдинг жашыл чарбанын негиздөөчүсү Тилек Токтогазиевке сөз берсек, биздин партиянын механизмдери кандай болду жана алар кандай маанилүү нерсе унутуп кетти, ошол боюнча баа берип койсоңуздар. Чоң рахмат. Биринчиден мен баарына катышуучуларга ыраазычылыкты билдирейин. Бирок бир суроолор бар эле да. Силер мына ошол темага даярданып атканда өзүңөр негизи эле бул айыл чарбага жакын, өзүңөр жакынсыңарбы? Негизи иштеп көрдүңөрбү эле бирөөңөр? Бирок мындай өзүңөр как мындай иштетип, жерди алып иштеткен болду беле? Негизи ошонусу кичине көрүнүп калды. Чын айтсам анан мындай эгерде ушундай платформалар менен келсеңер, эки партияга тең мен өзүмдүн добушумду бермек эмесмин. Анткени бул силердин көйгөйдү караганыңар, ичиндеги ошо себептерин караганыңар мындай үстүнкүчө эле болуп калдыр. Эгерде тереңирээк карасак, чын эле айтсак, азыркы убакта мисалы үчүн мына мейли лабораторияны салдык, кооперативдерди түздүк. Бүт ошо силердики эки тармакта тең ошондой эле көйгөйлөр бирдей эле болду. Кооперативдин ичинен кантип окутасыңар, ошо механизмдер кичине айтылбай калды. Бирок мейли ошонун баарын жасаганда дагы азыркы убакта мисалы үчүн бизде Кыргызстанда аябай чоң көйгөйлөрдүн бири бул агрономдор, күчтүү агрономдор жок болуп атат да. Агрономдор тети эски 40-50 жылдагы билимдери менен ошол китептер менен окуп жүрөт. Азыркы убакта болсо дүйнөлүк прогресс аябай алдыга кеткен, дүйнөлүк инновация технологиялар бар, ошолорду биз эч кандай бир жакта колдонгон жокпуз. Мисал катар айта кетсем, биздин түшүмдүүлүк менен мисалы үчүн ошол эле Голландияны түшүндүк салыштырсак, ал 10 эседен ашык болуп кетет да. Ошондой нерселерди айта кетсеңер, ал деген лабораторияны курсак дагы курттар менен, оорулар менен дагы бүт жаман эмелер менен ошо заттар менен ичине кирип туруп лабораторияга киргенде биздин сертификация берип аткан лаборатория айтат, бул жарабайт, Казакстанга, Россияга эмес, эч жака, даже Кыргызстандын ичине сатканга уруксат болбойт деп койсо, кантип экспорттун потенциалын көтөрөсүңөр? Экспорттун потенциалы андай көтөрүлбөйт, наоборот, возможно даже өлтүрүп салышы мүмкүн да. Мурункудан дагы азыр мисалы үчүн полулегальный болуп жакшы көрсөтө албагандыктан мүмкүн кээ бир жактардан өтүп кетип атат. Эгерде андай катуу бир системаны киргизгенде ал өтпөй калышы мүмкүн. Ошол андан тышкары дагы системалык өзүнчө көйгөйлөр бар. Алардын ичинде ошол эле бизде дары, жер семирткичтер сатып аткан мындай компаниялар, алар лицензия жок эле ар кайсын, мен деле азыр алып туруп
жөнеле бир көмүрдү аралаштырып, кыкты аралаштырып, топ сууну жасап туруп, бул супер удобрение, супер дары деп туруп сатсам, сата берем да. Анан ошонтип азыркы убакта көп дыйкандар жөнеле ар кандай аферистерге түшүп калып, өзүнүн түшүмдөрүн аябай түшүрүп алышат да. Ошондой тереңирээк мындай силер канча убакыт болду? Ошол убакыт буңар бар. Чалып, жазып, кичине эмелерди, факторду алып, мисалы үчүн, чын айтсам, бир дагы жакшы бир факторду уга алган жокмун. Бир дагына бул Кыргыз Республиканын айыл чарба азыктарын экспорттун потенциалын жогорулатуу деген тема болду. Башынан баштап бир дагы биринчи спикерлер ошол кичине ачык айтып кетсеңер болмок. Азыктары кандай деп эсептелет? Экспортный потенциал деген кандай, азыркы убакта кандай болуп атат, канча тонна кетирдиңер, канча тонна азыр болуп атат, канча долларга сатылып атат дегендер да, кайсы өлкөлөргө сатылып атат деген да бир дагы маалымат айтылган жок. Тилекке каршы статус-кводагы мындай аябай эки тараптык деген мындай азыраак болуп калды. Андан тышкары, мисалы үчүн, кээ бир сунуштар дагы 50% бул командадан сунуштар болду. Бул экинчи команда болсо, ошо сунуштарды жакшы бир оппонент болуп берди, бирок силердин дагы өзүңөрдүн жакшы күчтүү линия болбой калды да. Анткени мисалы үчүн биякта 50% салыкты түшүрөбүз дегенде мен бир маалыматты факт катары айта кетейин деп аткам, айыл чарба өндүрүүчүлөрдүн бүт 100% налог төлөбөйт. Бир да эми налогдор жок да. Мисалы үчүн азыркы убакта налог НДС, НДС сатуу налог, анан НДС и киреше налогу бул өндүрүүчү айыл чарба өндүрүүчүлөрүн баары бошотулган. Ошондуктан бул ушундай дагы эми эки тараптан дагы андай биякта айтылганда булар болсо андай уже 50% бошотулган дегенде дагы бул силер маалыматты жакшы билбей экенсиңер дегенди мындай көрсөтүп койду да. Ыраазычылык билдиребиз урматтуу Тилек мырза. Анда эмесе Кыргыз Республикасынын айыл чарба, тамак аш, өнөр жай жана мелиорация министрлигинин өкүлү бул жакта эксперт болуп отурган болчу. Анда эмесе Жусупов Илгизге сөз берсек. Рахмат. Албетте дебат аябай кызыктуу өттү. Койго алдыңарга максат каршы жакшы. Аларга койгон чечимдер кызыктуу. Бирок мен коллегам эксперт айтмакчы, направленияны өтө кеңири алып алгансыңар. Ар бир бул лаборатория дедиңер, кооперация дедиңер. Бул кооперация өзү эле бир чоң бир нерсени түзөт да, ал жактын иштөө принциптери. Аны кандай кыласыңар? Үстүртөн айтып кеттиңер, аябай жакшы. Ушу негизги бизде бүгүнкү Кыргыз Республикасында болуп аткан, орусча айтмакчы, мелкотоварность деген проблеманы эки команда тең белгилеп кетти да. Ал жагы жакшы. Бир сунушум бар эле мен да силерге айтмакчы. Экспортный потенциал, экспортту, то есть сыртка чыгаруу учурунда ар бир мамлекетке өзүнчө көз караш каралыш керек. Кытай дедиңер, Германия дедиңер, анан бүгүнкү күндө Кыргызстан жалгыз бир мамлекет эмес. Биз ЕАЭПтин мүчөсү болобуз. Эсиңерде болсо. ЕАЭП мүчөсү болгондон кийин 12 августтун ушул жылдын жаңы технический регламент дегендер бар, ошолор ишке кирет. Ал жерде жаңы стандарттар, жаңы талаптар, бүт эмелер жаңы коюлган. Ал технический регламентте ХАС принципи киргизилген, ISO 22 принциптери киргизилген. Бул демек биздин бүгүнкү күндөгү жанагы лаборатория жок деп жооп бердиңиз сиз. Бизде аккредитованный лабораториядан 21 бар. Андан башка лаборатория дегенде лабораториядагы тармактары көп. Бул кандай лаборатория? Бул тамак аш даяр азыктын текшерүүсү же чекизаттын текшерүүсү же жаныбардан алынган азыктарды текшерүү, алар ар башка бир тармакты түзөт. Алар ар башка талаптарга жооп берет. Ошолор дагы мындай жакшылыктап бир карап койсоңуздар, мен силерге сунуштайм да. Анан экспорт маселесинде кооперацияны жакшы айттыңыздар. Ошол эле бүгүнкү күндө бизде ситуация
Но Кытай жөнүндө айттыңыздар, сиз бизде лаборатория жок деп. Кытайдын өзүнүн талаптары бар. Билсеңиз, алар өздөрү келип ар дайым текшеришет. Алар өздөрү бүт башынан аягына чейин текшерип келет. И дагы мына Global Cup боюнча, бул как ISO 22000, ошонун бир түрү. Бул жерде жанагы сиздер айтып отурсуздар, эккенден баштап сатканга чейинкиси, алып жегенге чейин. Бул товарды орусча айтканда прослеживаемость деп туурасыз билсеңер, э? Прослеживаемость алдагы бүгүнкү күндө технический регламентте бар. Эгер де биз ошо технический регламентти ЕАЭПтин талаптарына туура келе турган болсок, бүгүнкү күндө бизге ХАСП ISO 22000дин сертификатын алыш жеңилирээк болот. Ошону менен биздин бүгүнкү дебаттык бөлүк аяктады. Бирок эскерте кетчү нерсе, бүгүнкү раундда ким жеңүүчү болгондугун, кимдин механизми, идеясы жакшы болгондугун бул жакта студиябызга келген эксперттер жана сиздер аныктайсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Ал үчүн төмөнкү шилтеме аркылуу Club KG сайтына кирип, дебат бөлүгүндө өзүңүзгө жаккан командага добуш берсеңиздер болот. Анда эмесе биз кийинки эфирден амандашканча сак саламатта туруңуздар. Алаш,